Мен Жекшебаева Зура, ушу Бишкекте жашайбыз, өзүбүздүн үйүбүз бар. Биз ушу Келечек кооперативинен үй алдык балдарыбызга. Бишкек шаарында биздин бул суммабызга өзгө каалаган үйгө бул суммага келбей калды. Андан көп алганга да шарт ошондой болуп калды. Анан 3 комната алгыбыз келди. Балдар тургандан кийин кененирээк. Анан кант телемине бир 18-20 мүнөттүк эле жол экен. Ошак жакты, бизге ошактан алдык. Токтогулдан болобуз биз. Бул жакка Бишкекке келип жашаганыбызга, окуп, балдарыбыз дагы окуп келгенибизге 84-жылдан бери жашайбыз. Өзүбүздүн үйүбүз Бакай атада 89-жылы жер алып үй салганбыз. Анан бул ошо бир балабызга алдык үйдү. Бүгүн кубанычыбыз койнубузга батпай, үй бүлөбүз менен бала чакабыз менен кубанып отурабыз. Бүгүн той өзүнчө. Анткени алган үйүбүздүн документи колубузга тийди, оформить этилди бизге. Баламдын намына оформить этип, азыр эле ошол жактан келдик, Госрегистрден. Биз капысынан эле ушу январдын бир 11-12 болуш керек. Суббота күн болчу. Үйдө карап отуруп эле YouTube'дан тест кабардан угуп калдык. Кайра воскресенье күндө кечке ошону коюп алып карап отурдук. Анан өзүбүзгө эмнегедир ишеним пайда болду. Бул аябай мындай эмес, ылайыктуу, баары жакшы экен. Балабызга ушу там алганга акчалар жетишпей атты эле, эң жакшы вариант экен деп ойлондук дагы. Понедельник эле келдик. Биз бул Келечек кооперативинин жамаатына келдик, офиске келдик. Келдик, биякта жетекчиси Эламан деген балабыз бар экен. Биз келгенде эле Арген деген консультант балага туш келдик. Ал Арген бизге жанагы өзүбүз YouTube'дан көргөндөй баарын дагы бир сыйра түшүндүрүп берди. Кайра экинчи этажга Эламанга чыктык. Эламан менен да ушу сүйлөштүк баарына. Бирок биз эч мындай сомнение болбой эле өзүбүздүн душабыз ошого туура келди. Баарын туура кабыл алдык, себеби ишендик, ишенимдүү экен. Балдарыбыздын дагы эмеси жакшы экен. Өздөрү бизге түшүнүктүү берди баарын информацияны. Анан коян деп анан кийин ойлонолу деп кеттик. 2 күндөн эле кайра келдик. Жанагы келгенде сүйлөшөн 2 миллионго жазылдык. 2 миллиондун выступительный взносу 25% экен, 500 000. Аны төктүк. Анан членский взнос бу, 4% членский взнос экен. Анысы 80 000 экен. Ошо 580 000ди төктүк дагы. Биз ишенип эле кеттик. Ошондо бирок балдар, кооперативдин балдары, Келечек кооперативдин балдары бизге түшүндүрдү. Минус плюсу 6 айда келет эже. Камсанабай бир ай сайын кабар өзүңүздөр алып турасыздар. Өзүңөрдүн эле телефонуңар аркылуу эле убар болуп келбей эле деди. Биз басып да келген жокпуз, ишенип эле отурдук. Бирок өчүрөтүбүз биздики тез эле келди. 3 ай, 3 жума дегенде өчүрөтүбүз келип калды. Аябай өчүрөт келди деп Арген бизге сүйүнчүлөгөндө келип калыңыз офиске деп чакыргандан келдик. Сүйүнүч койнубузга батпай, ошондон баштан үйдү, квартираны издеп, ага чейин да болжолдоп өзүбүз издеп жүргөнбүз. Ошо издеген үйүбүздүн бирөөсү өзүбүзгө өтө жаккан, анан ошону сүйлөштүк. Бирок баазы бизге туура эмес келип аткан, кичине ашыкчы болуп аткан, 27 000 болуп аткан. Анан бияктан биз 24 000 доллар алсак, 3 000 долларды табышыбыз керек экен деп, анан 3 000 долларды таап кошуп 27 000 долларга алдык 3 комнат квартираны канттын центринен. Айына 2 миллионго биз 14 000, жок, негизи 12 500 сом төгөт экенбиз. 2 000ден дагы ушу кооперативдин эмесине кагаз калемдерине керек экен, ошонусуна дагы 2 000ден кошумча төгөт экенбиз. Ошондо 14 500дөн төгөт экенбиз ай сайын. Мындай карасак, чындыгында балдарыбыз буга чейин деле квартирага чыгып, кайра биз менен жашап, үйүбүз биздики кенен да, кайра биздикине келип, кайра квартирага чыгып кыйналганда ошентип жашап жүрүшкөн. Анан кийин квартирага деле ошондой 14-15 000, 15 000ден кем эмес төгүлүп атпайбы? Ага караганда өзүң үйүңө төгөт экенсиң. Бул 10 жылга оформить этилди буйруса.
14.500 деген жакшы эле биз үчүн өзүбүзгө туура келди. Ошону төккөнгө алыбыз жетет экен. Ошентип балабыз үйлүү болуп калды, Кудай буйруса. Келечек кооперативинин баардык жалпы жамаатына чоң ыраазычылыгымды билдирем. Жетекчиси Элеманга, жардамчысы Адилетке, өзүм оператор балама, юрист балага, консультант бала Аргенге, дегеле жалпы жамаатына чоң рахмат. Мен ошо элдер биздин негизи үй алам деген жаштардыга өзүм жакшы консультация берип кетейин деп ойлоп атам. Себеби ишенгиле, келгиле, бул ишенимдүү кооператив, үй аласыңар. Мына биз сүйүнүп бүгүнкү күнүбүзгө башкача күн болуп турат. Силер да үйлүү болгула, эч кыйналбай эле. Бул жака основной документ паспортуң менен жазылат экенсиң дагы, кредитный история эле эметилет экен, каралат экен. Андан башка лишний эчтеке кереги жок экен. Ошонусу бизге аябай жеңил болду. Эч кыйналган жокпуз. Ал убакыт деле бизге билинбей эле өтүп кетти. Себеби дегенде биз ошо ишенгенбиз өзүбүз. Ишенген үчүн бизге эч сезилген деле жок. 3 күндөй эле сезилип калды. Үйдө очередибиз келгенден кийин үйдө алып ушинтип кубанып отурабыз.